Барына чексиз. Эмнелерге? Барына. Мессенджерлерге, социалдык тармактарга, чалууларга, фильмдерге, сериалдарга, телеканалдарга. 4 жумага 550 сом. Шашылгыла, барыбыз кошулабыз. Переходи на О. Барына чексиз. Ассаламу алейкум достор, Атлет KG каналынын катталуучулары, спорт жаңылыктары менен тааныштырабыз. Видеону көргөн соң жакшы лайк басып, сөзсүз пикир калтырып коюңуздар. Каналга катталууну да унутпайлы. Коңшу өлкөлөрдүн ММА мушкерлеринин UFC уюмуна болгон сапар уланууда. Өзбекстандык спортчу орто салмакта чыгып келген Нурсултан Рузибоев дүйнөнүн алдыңкы уюму менен келишим түзгөнү маалым болду. 29 жаштагы өзбек мушкери океан артындагы UFC'нин ростерине, башкача айтканда азыр мушташып жаткан мушкерлеринин тизмесине киргизилди. Бул тууралуу Twitter'деги UFC ростер Watch аккаунту жазып чыкты. Белгилей кетсек, Рузибоев акыркы 8 беттешинин бардыгын жеңип алган. Мына ушундай ийгиликтүү сериясынын натыйжасында UFC уюмуна кирип олтурат. Бул спортчу көптөгөн лигаларда мушташкан. Brave, Open Fighting Championship, биздин ВФ уюмда дагы. Акыркы беттешин дал ушул ВФТ былтыр Санкт-Петербургда өткөн мелдешинде өткөрүп, ийгиликтүү болгон. Анын эсебинде жалпы 35 жеңиши, 8 жеңилүүсү жана 2 тең чыгуусу бар. Демек, бир топ эле утулуштары бар мушкер да мыкты жеңиш сериясын көрсөтүп, менеджерлик ишти жакшы алып барса, UFC-ге кирүүгө мүмкүн экенин көрө алдык. Жакында эле Орусиянын ACA уюмунда мушташып, калыстардын адилетсиз чечимине туш болгон биздин мушкер Жакшылык Мырзабек уулунун беттеши боюнча аталган уюмдун жетекчилиги эмне дейт? Алар кандай аргументтерди келтирип жатат? Деги эле жалпы кыргызстандык күйөрмандардын ой пикирин сыйлабай жаткан жокпу деген суроо да жаралды. Жакшылыкка эми булар башка беттеш береби? ACA-дин вице-президенти Асланбек Бадаевдин кайрылуусун угуп көрөлү. Поэтому, ребята, я понимаю ваши эмоции, болельщики из Кыргызстана, мы вас ценим, любим, уважаем, но будьте терпеливыми. Ту грязь, которую вы сейчас льете на лигу, мы этого точно не заслуживаем. Сколько шансов, сколько возможностей мы дали вашим бойцам, сколько возможностей изменить свою жизнь, свою карьеру и так далее мы давали. И тот же Жакшылык, мы после того, как он нам бой сорвал и сделал это, скажем так, очень неподходящий момент, мы ему все-таки дали шанс, и не просто шанс, а сразу дали ему контракт в лигу. И мы этого парня высоко ценили. Но если он хочет развиваться, ему нужно работать над добиваниями, над улучшениями позиций. И поверьте мне, дальше он также будет сталкиваться с этой проблемой. Переводя соперника в партер, это не принесет ему, скажем так, того успеха, который может быть. Ему могли победу не отдать даже в бою с Домковским. Вы же помните тот поединок, потому что Артем тоже очень жестко пробивал, но там где-то вот таких явных локтей не было и так далее. Явно не пропускал так много, а Жакшылык, это его спасло. А здесь это не прокатило и не прокатит и дальше. Я сам с Жакшылыком тоже разговаривал, я объяснил ему ситуацию. Он сказал, мой народ считает, что я победил. Я ему сказал, это правильно. Твой народ так и должен считать, потому что за тебя болеют. Но народ также должен учитывать, что есть определенные критерии оценки боев. И они, к сожалению, их не знают. Асланбек Бадаевдин сөзү боюнча комментарий калтырып коюңуздар. Кошулсаңыздар дагы, каршы болсоңуздар дагы себебин түшүндүрүп, пикир жазып койсоңуздар болот. Бул беттеш боюнча пикирин ММА мушкери Александр Сарнавский мындай деп билдирген. Ну да, я вообще думаю, что все 3 раунда забрал. Не знаю, как здесь судят судьи. Не знаю. Иногда бывает, что в ИСЕ в плане судейства, я не знаю, может они бой не смотрят или что. Но они говорят якобы, что не было работы снизу, что были переводы, не было никакого добивания. Но я думаю, все равно как-никак все 3 раунда он вывозил. И отдать победу. Еще 30-27, по-моему, дали, да? Раунд. Ну, не знаю. Типа, что кто был снизу, что он работал локтями. Из-за этого, типа, ну, считали ему очки. Но все равно контроль-то был за ним сверху. Может, просто не такой активный, но он доминировал сверху. Все 3 раунда и все 5 минут. Ну, я не удивляюсь ничему, потому что в ИСЕ бывают, ну, такие судейства. Ну, тут, опять же, мы видим одну картинку, судьи видят другую. Так что я думаю, что там сидят
профессиональные судьи, я думаю, им видней. Мына ушундай достор, пикир калтырып лайк басабыз жана каналга катталабыз.